Жеңиш Бегедигеев, Көктөптөр. Классташтар, жаш оогу бир мезгилде келсек дагы бир мезгилде кетпейбиз. Ал жазмыш бир кезде бой боюнча тизилген сызыктан эмес, А тамгадан башталган атыбыз эмес, ал маңдайда таалайбыз. Ал менен же сенин күнөөң эмес, ал куйруктуу жылдызыбыз. Кезинде кичинекей уучубузга тагдырды ууштап алып, чогуу келиппиз, чогуу таптап, келечекке аларды бир учурда агытыппыз. Анан шурудай чачылыппыз. Кайда умтулдук? Канчалык умтулдук? Кайда бастык? Кандай жолду тандадык? Кылышты канча курчуттук? Кыялдагы күлүктү канча таптадык? Кантип таптадык? Кача жолдор жолукту? Кимге эмне буйрутту? Кимге кантип жолуктук? Ким эмнеге ишенди? Күн кайра-кайра чыга берернеби? Айлар сансыз, жылдар бүткү сезилген кеби? Келечек кантип эле кыска болуп түгөнүп бүтөт деген кеби? Кызыл тазыл ширин таттуу жумукторгобу? Классташтар, аттестат алган күнү айылдын этегинен автобус тосуп кеткен күндөн сайдагы суулар агып, акканда да албууттанып катуу агып, кылаанын суусун ичип таткан күндөн бат чоңоюп турмуш эмне билбеген күндөр бүтүп, бат эле акыркы экзаменден чыккан күнү Назгүл деген кызыбызды ала качып, кечээки бантик чачын уйпаланып, бир күндө бойго жетип, турмуш деген ойго жетип, алгач кирет чоң турмушка таң кылган бойдон баарыбыз тарап кеттик. Кечээ тереземе жамгыр жаап, 53-чү жаз келип, айнектин ары жагынан тизилип баскан, керилейип баскан окуучу балдар кыздарды карап, аңгыча кылдырт этип, кагазга чайым төгүлүп, эмнени эстеп кеттим? Айылдын этектерин, жаздагы көчөттөрүн, чачынын жибектерин кайрылып келет дедим. Манах. Эки манах узак сапар жол каратып келатып, жайылып аккан дайрага туш болот. Жээкте бир келин аркы өйүзгө кантип өтөрүн билбей эртеден бери турганын айтат. Экөөнөн жардам сурайт, бирок манахтардын эрежеси боюнча алар аял затын кармап көтөрмөк тургай аял затын караганга акылары жок эле. Акыры эки манахтын улуусу айт алаада жолуккан аялды жонуна көтөрүп, жайык кечүүдөн аркы өйүзгө алып өтөт. Кичүү манах улуунун бул кылганын көрүп, мууну калчылдап жакасын карманат. Улуусу аялды аркы жээкке таштайт да экөө андан ары жолун улайт. Арадан бир саат өтөт. Кичүү манах улуунун кылганына өпкөсү көп, ичи жарылайын дейт. Үн катпай сапар улайт. Эки саат өтөт. Кичүүсү кантип анын бул кылыгын ачсам деп, аны бетине айтсам деп оозун таптайт. 3 саат өтөт. Ич албырттап, эреже бузду, эми кандай болот деп чыдамы кетет кичүү манахтын. 4 саат өтөт. Акыры чыдамы түгөнүп, бул эмне кылганыңыз? Кантип аял затын кармалап көтөргөнгө дедиңиз барды? Десе улуу манах, мен аргасыз калган аялды теги жээкке өтөөрүм менен ошол жерге таштадым эле. Мен аны ошол жерде унуткам. А сенчи? А сен 4 сааттан бери ал аялды ойлоп, аны ушуга чейин жонуңа сен көтөрүп келатасың. Кана, кимибиз көп күнөөлүүбүз? Деген экен. Сабагы, өткөн нерсени өткөн жерге калтырып сал, мойнуңа көтөрүп жүрө бербей деген. Кезек. Кезек күтүп отурабыз. Бистик деген каалга жарым саатта араң бир ачылат. Бири үргүлөйт, бири телефон чукуйт. Маңдайымда отурган 4 аял бакылдашып чоң темага кирди. Алар ортодо кызуу кеп уланып кеткенине сүйүнүп, улам бирин бири колдойт. Хи-хи, ошо да, чоң бала чоң проблема, кичине бала кичине проблема. Билесиз ушуну? Хи-хи, ушундай да өзү, деди бирөөсү мыкты сөз таап алганына сүйүнүп. Ой, туп-туура айтасыз эже, ойлоп көрсөм. Келиндин өңү бир паста түктүйө түштү.
Ойлап көрсөм, балдарымдын майда кези менин эң бактылуу кезим экен. Жанымдан чыкпай апалап турушар эле. Чоңоюп алышкан соң кайдыгер болуп, таш боор болуп калышат тура. Анын эки көзү жашылданып кетти. Аңгыча эшик ачылып, ичинен "Кийингилер киргиле" деген үн чыкты. "Эже, сиздин кезек, кириңиз", деди алиги көзү жашылданган келин жашын арчып. "Жок, ай сиңдим, сен кирчи, кире бер", деди 60 таяп калган биринчи аял ага жооп бошотуп, жан тартып. "Кир, кире кой. Балдар дээринде болсо оңолуп кетет, балам. Ойлоп аны. Кирип чык, биз күтө турабыз." Менин айылым. Кыркында иш күн бүттү, мотор өчтү. Хасканын аржагында сары кызыл боёк турат, демек артынан акырын жылып ай келатат. Чөпчүлөр бешиликчен үйгө кайтып, кызыл казан иштеткен кызыл жүздүү апалар келатат деп тызыл таботту калайт. Кеч көздүн реңинде мектепте акыркы сабак тарап, сумкалар жерди чийип, топ караан көчөйдө кетип барат. Сары автобус районго саарда кеткен чарчадым деп тумшуктан мурду чыгат. Биздин кыштак. Кесүүнүн уюк каптап, адылдын күчүүлү курогу имергени тызылдап чуркап чыгат. Кезерип уйкайтарган Камчыбек деген киши аңгысын жытын кошо айылга айдап барат. Күн батыш алтын сары чачын тарап, тоо артында маанилүү жумушуна шашып барат. Улам мага күлө карап. Юсупжан деген киши автобусту тосуп чыккан, барбайып күлүп алган шаардан кызы келип. Төрт кошкон топ кишинин арасында тебетейин улам булгап, Токторбек тоодон келип, кашкасын каңтарганы уныткалып, тең тушун тооруп турат. Ан сайын көкүрөктү кытыгылап, кыштакка индийский кино келген. Кимди эстеп, эмнени эстеп жүрөгүм тыбырчылайт, тыбырчылайт. Эргү эмне билчү эмесмин, элелеп турчу экенмин, энтигип чыкчу экенмин. "Алдыңа кетейин, курсагың ачтыго" деп, Турсун жеңең чай иштеп чакырып калды да деп, апакем калдалаңдап үйдү көздөй боюн урат. Биздин үй тыны келүү базар болуп, энелүү биздин короо сыйкырдуу ажар толуп, эшиги ачык калган далиске таптаза аба толуп алган, али от жагыла элек төркү үйлөр жым-жырт катат. Мунун баары музейде сүрөт болуп, метраждуу тасма болуп, дептерде кудуңдашкан тамга болуп, сап-сап бул белестер куркулдашат. Айылга, аңыздарга, алыстан учуп келген куштар сымак.